Сойкулуктан, зынакорлуктан, азыр жашсыңар, ушул нерседен алыс болгула. Көп адамдар келет да, көп 35-40 жаштагы, кээ бирөөлөр келет дагы: «Э, молдоке, мага бир дуа жазып берчи, ишим жүрүшүп кетсин. Э, мага бир эме, бир дуачы же бир тумар жазып берчи, мен ишим тагынып алайынчы, менин ишим жүрүшүп кетсин», — дейт да. Бирок баягынын иши жүрүшпөйт. Эмнеге, билесиңерби? Азыр көп жигиттер, көп адамдар зынага кирип кеткен да, таза эмес. Ошондуктан жумушу, иши жүрүшпөйт. Ким никеси бар аял менен, бирөөнүн аялы менен зына кыла турган болсо, 7 жыл ооматсыздыкка учурайт деген экен. 7 жыл бир жолу эме кылып койгондугу үчүн, зына кылып койгондугу үчүн бирөөнүн аялы менен, бирөөнүн никесиндеги аял менен 7 жыл ошол эркекке эмне келет экен? Ооматсыздык келет экен, ийгиликсиздик келет экен. Ошон үчүн мындай нерселерден алыс болуш керек да. Анан.